Тургундары ушу Каракол шаарындагы муктаждарды колдоо группасынан чогулган акчаны ушу Бексултан менен Жылдыздын муктаждыгына ушу үй мурундагы видео чыгарып тарткан элек. Ушу элдин жардамы менен, элдин чогулган акчалары менен ушу үй мына ички отделкалары бүтүп, буюрса, аз жумуштары калыптыр, тышы дагы калыптыр. Анан септик киргизиш керек экен. Ошого бул айда чогулган акча ушу 71 000 сом. Каражат, э? 71 000 сом ушу силерге жана дагы бир 71 000 сом башка дагы бир оорулуу жараныбыз бар экен, ошого эки үй бүлөгө бөлүп берип атабыз. Буюрса, жалпы 142 000 сом чогулган. Ыраазы болсун сизге, жамал жамаатыңарга. Элдерге чоң рахмат. Ушу мына бир үй бүлөнүн муктаждыгы бүтүп келатат буюрса, э. Бир үй бүлөнү сүйүнтүп койсок дагы канча деген жакшылык. Рахмат силерге, ошо бизге көп кубат берген силердин Ал жардам фондуна терең ыраазычылык билдирем. Ушул өзүмдүн терең үй бүлөмдүн атынан ушул күнгө чейин колунан келген жардамын берип келишет. Азамат байке, Эрмат байке жана жалпы жамааттарына терең ыраазычылык билдирем. Аллах Таала эки дүйнө бактылуу болгун берсин. Бизге канча берсеңер, Аллах Таала силерге 10 эселеп берсин. Чоң рахмат, эки дүйнө бактылуу болгула. Аманатыңарды алдык, ушул күнгө чейин колуңардан келген жардамыңарды берип келесиздер. Буюрса, үйүбүздү бүтүп алсак. Экинчи үй бүлөгө келип отурабыз. Ушу Мусаевдин иниси ушу оорусуна байланыштуу жалпы 142 000 чогулган, ошонун 71 000ин мына экинчи үй бүлөгө берип атабыз. Ушу кайрымдуулук кылган жакшы инсандарга Аллах Таала жакшылыгын берсин, берген садагаңарды Аллах Таала эселеп кайтарган болсун, э. Пайгамбарыбыз айткандай, ушу садака берип ооруңардан айыккыла деген. Садака бул байлыкты көбөйтөт, ден соолукту сакайтат. Ушу жакшылык ишке ушу себепчи болуп эле жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ассалому алейкум. Баардык ушул сборго катышкандарына ыраазычылык билдирип, мына буюрса, 12сине билет алганбыз. 12синде баары.